Урматтуу коллегалар, сиздер менен бир ой бөлүшкүм келет. Президенттин өкүлүн дагы ушу көңүл буруп койсоңуз, өкмөттүн аппаратына көңүл буруп койсоңуз. Ой бул элдин ынтымагы, биримдиги, идея деп айтсам болот, идеология деп айтсам болот. Өзүңүздөр белгилүү болгондой, биз кыргыз футболунун жаңы барагын ачылып атат. Биздин курама командасы, өзүңөр жакшы көрүп атасыңар, биздин кыргыз желегин бийик көтөрүп келатат. Мындай айтканда, дүйнөдө ар бир экинчи адам футболго кызыгат бүгүнкү күндө. Футбол бул оң эмоцияларын жаратат, сүйүнүчүн алып келет, жашоонун кызыгын бир бөлүгү болду. Футбол адамдардын башын кошкон ынтымактын символу жана биримдиктин аянтчасы деп эсептелинет. Мына кечээ өзүңүз көрдүңөр, Азия чемпионаты болду. Мьянма менен, Монголия менен командалар менен беттешип, кандай элдин сүйүнүчүн биз байкадык. Бул жерде дагы мамлекет четте турбаш керек, бул элдин сүйүнүчү менен бирге болуш керек. Мен айтканым, бул жерде мамлекет деңгээлинде каржылоо маселесин футбол боюнча курама команданы колдош керек. Керек болсо, ири шаарларды Кыргызстанда, область деңгээлинде ири шаарлар бар. Ар бир шаарларда жергиликтүү бюджеттин эсебинен шаардык команда түзүп, шаарлар бири-бири менен футбол ойноп, ошол шаарларда фанаттар түзүлүш керек. Мына мен сиздерге маалымат айтып коеюн, Европада мына Италия, Англия, Германия мамлекеттеринде футболдор ойноп атат, ар эс алуу күндөрү. Жакшы футбол күндөрдө жалпы Европа 1 миллиард адам стадиондо келип, өзүнүн жакшынакай эмоциялар, сүйүнүчтөрдү жаратат ал жерде. Мына ушу идеология. Бизде дагы ушундай Кыргызстанда ушундай болуш керек. Ошол жерде, ошол Европада эң нааразычылыктын деңгээли эң төмөн Европада. Мына ошол жерде алар бири-бирин жакшы сөздөрдү айтып, кубаттап, кучактап, мына ушундай ойлор болуп атат да. Болгону мына 2016-жылы эле өкмөт көңүл бурган экен федерация футболуна. Бюджети 70 миллион, 20 миллион өзү табышыптыр, 50 миллион сурап атышат. Ошону жардам берип биз курама командасына, мына Кубок Азия болуп атат, чемпионат мира болуп атат, келатат. Ошо жардам берип, элдин дагы сүйүнүчүнө биз дагы чогуу болуп жардам берелик. Рахмат.